Тажикстанда Эмомали Рахмондун отставкасын талап кылгандар күч алды. Тажикстанда президент Эмомали Рахмондун отставкасын талап кылган эстафета башталды. Ислок сайтынын башчысы Мухаммедик Бали Сахриддин баштап берген бул эстафетаны ондогон жөнөкөй тажикстандыктар колдоого алып бийликке карата өздөрүнүн ачык кебин ачуу сөзүн айта баштады. Тажикстандын бардык облус шаарларынан активисттер чыгып, Эмомали Рахмонго импичмент жарыялайбыз деген видео тартып бири-бирине эстафета кылышууда. Эстафеталык видео кайрылууларды Ислок сайты жалпыга жар салууда. Видео кайрылууларда Эмомали Рахмон 28 жылдан бери кландык башкаруусун күчөтүп, тууган уругу бала чакасы менен тажик улутун, тажик мамлекетин жок кыла турган болду. Мамлекетти карызга батырды, коңшуларыбыз менен достугубузду жок кылды. Буларга импичмент жарыялансын деген чакырыктар айтылган. Булак ПККЖ. Баткенде барымтада калган жарандар бар, тактоо жүрүп жатат. Баткен облусунун чек аралаш аймактарында азырда ок атуулар уланып жатат. Бардык күч түзүмдөрү кырдаалды көзөмөлгө алууда. Бирок ок атышуунун натыйжасында азыркы учурга 134 адам жабыркап, 13 адам каза болду. 25 жаран атайын учак менен Бишкек шаарына ооруканага которулду. 86 жаран Баткен облустук ооруканасына жаткырылган. Лейлек районунун чек аралаш аймактарынан 13500 адам коопсуз жайга чыгарылды. Ал эми Баткен районунан 7093 адам Баткен шаарына көчүрүлдү. Эвакуацияланган жарандарга жергиликтүү жарандык коргонуу кызматтары тарабынан жардамдар көрсөтүлүүдө. Гуманитардык жардамдар жеткирилүүдө. Баткен районунун Көктерек айылында 17 үй толугу менен өрттөнгөн. Ошондой эле Лейлек районунун Кулунду айыл аймагынын Саада, Максат айылдарында, Жаңы Жер айыл аймагынын Жаштык, Борбордук, Арка айылдарында күйгөн үйлөр жана май куюучу бекеттер бар. Облус жетекчиси Өмүрбек Субаналиев 7 каналдын Баткендеги кабарчысына берген маалыматы боюнча барымтада калган жарандар бар. Аларды тактоо жүрүп жатат. Булак ЖТТВ. Баткенде кыргыз-тажик чек арасында чыккан жаңжал учурунда каза болгон аскер Эсентур Кубанычбек уулу. Ал Нарындын Ат башы районуна караштуу Ак Муз айылында 1991 жылы туулган. Бул тууралуу Супер КЖ порталына аскердин жакын досу билдирген. Маалыматка ылайык, Эсентур Кубанычбек уулу Асанов атындагы аскердик лицейин бүтүрүп, андан кийин Орусиядан билим алып келген. Эсентур Нарындагы чек ара заставаларынын биринде жетекчисинин орун басары болуп иштеп жүргөн. Ал Баткенге 10 күн мурун кеткен. Ал мекен дегенде жанын бергенге даяр бала болчу. Нарында акыркы 2 жылдан бери иштеп жүргөн. Ал 3 бир тууган, агасы жана карындашы бар. Анын сөөгү Бишкекке алынып келе жатат. Маркум 30 апрелге караган түнү кызматын аткарып жатып каза болгон, деди досу. Булак Супер КЖ.